да, канча жылдан бери көйгөй. Ошону айтып калайынчы агай. Сиздин көзүңүзчөчү. Сиздин артыңыз менен коюлуп келди свет. Өмүр бою жок, анан былтыр ушундай чогулуш болуп, сентябрда буюрса ишке берилет деген. Айыл ичине столба коюлган, андан бери жок. Апрелдин 15-инде ченеп кетишкен, буюрса баштайт деген, мына майдын 15-и. Жок, мына как раз Минтранс. Агай көздөштүрүп коңузчу, сураныч. Мына эме талап. Силерде бар. Мен айтам, мына бага эмен замы келген, мени берген замы. Силерден келген, өкмөр келип чогуу биз менин кабинетимде сүйлөшкөнбүз. Анда Кайынбаев болчу да, по-моему, Кайынбаев келген болчу. Ошондо жолдон жана столболорду алып кетиш кичине проблема болуп атат. Аябай жакын болуп калган. Ошону айтып атасыңар да. Ошондой болгон. Үстүнөн алып кетиш керек болчу, же болбосо жол менен алып кетиш керек болчу. Силер ошондо баарын проектин түзүп беребиз дегенсиздер. Ошо жолго уруксат беребиз дегенсиздер. Белки 6 миллион болсо акчасы берилген, тендер болуп эметип атат. Азыр тендери бүтүп договорун алышты. Бая күнү эле поручение бергенбиз, алып келип бирди жыйгыла дегенбиз. Команда ушундай берди. Бирок эч нерсе жок да. Мына 15-тен бери 1 ай өттү. Жок, эч нерсе жок эмес, карындаш, отуруңуз. Жок, мен бирок айылдын үчүн ушул боюнча чагай. Токтосоңуз, биз айтып калдык. Айылдын үчүн былтыр биз местный власть менен бирдикте сүйлөшүп туруп, рейс менен бирдикте койдуруп бердик. Ичин баарын койдуруп. Андан кийин Нурбек Өмүрбекович көтөрдү, 6 миллион сом акча жетпейт деди, бул киши бөлдүрүп берди. Бюджеттен азыр биз айыл өкмөтүнө поручение бердик элек. Ал тендерге кайра чыгарып атып, узартыптыр. Эрланды договорун кол койчуруштук акчасын алышты, сатып алып келип жыйып кала дедик. Эми Минэнерго курулушун жүргүзбөш керек. Биз тарабынан баардык жумуштар бүттү. Азыр менин сөзүмдү да угуп койсоңуздар, биздики дайыма эле калып калат, ушинтип элечи, сүйлөп алайчы. Мына ошо 15-инде эле ошентип ченеп бүтүлүп берет, Кудай буйруса 15-инде баштайт деп кеткен. Башталган жок. Ал дагы бир көйгөй. Мына свет келбей калды, токтоп калды. Биз уюлдук оператор менен байланыштабыз да. Бузулуп калды, 2 айдан бери эч байланыш да жок, мектеп да жок, свет да жок да. Жада калса анан биз кайрылып атабыз да, уюлдук операторуна кайрылсак, силерде деген жергиликтүү калктын саны аз болгондугуна байланыштуу биз кечке моторду оңдоп бере бергенге акча каражаты жетпейт. Жергиликтүү бюджеттен каратсын дейт. Жергиликтүү бюджеттен бизге улам эле светке тиге буга деп кайрыла албайбыз да, айыл өкмөтүбүздү делечи тыткылап. Андан сырткары эми ошону кандай кыларыбызды биз деле билбей калдык, же болбосо же майлап уюлдук байланыш жок, же свет жок, же мектебибиз да жок. Элдер калышты, мына кайрылышын сиздин жолуңузга тапшырып коеюн. Ал боюнча туура эле Нурбек экинчи номер көчүрүп кетпайбы? Проект балдар кеткен. Долго бүтө эле жолдорго көп талап болуп кеткен. Дебу менен макулдашып жолго жакын татаал болуп атат. Тендерлер туура эмес окуп аткан. Жок, отуруңуз. Кесиптейлер келип өздөрү жол менен кандай алып барабыз, жол салабыз. Тияга көкөмөрөн бия жар болуп атат. Ошо негизинде баары иш кийип атат. Иш планы проект келгенден кийин чын айтам. Качан келет ошо? Бирок жеңил эмес иш ал. Жеңил эмес. Райондук деңгээлде биз ал Минэнергону айта албайм мен кандай. Бирок 15-инде чейин буюрса башталат деп айтып кеткен да, мына келе башташтым, олар да сүйлөшүпчү, жалгыз эле мен сүйлөбөм. Булардыкында уккула, эркек балдардыкында. 9 километр тартылат. Ал жерде оор участоктор бар да, машина бара албай турган. Жеңил бара турган жерлер бар, жакшы, коюп кете турган. Бирок оор жерлер бар да. Ошонун проекттерин жасап ретке келтирип атат. Бирок биз айтып коелу, мынакей материал менен камсыз жагын карап бердик, ичин коюп бердик. Эми проекти бүтсө, Минтранс менен бияк согласовать этип дагы курулуш иштерин өздөрү мойнуна алат. Ошо свет келмейин, жана байланыштар да келбейт. Аны дагы курста билебиз. Алар дагы айтышты, биз дагы кайрылдык. Бирок электроэнергияны биз токтоткон жокпуз, аягына чейин чыгарып беребиз деп аракет кылып атабыз. Аны үчүн рахмат анан. Элдин саны мисалы свет да жок болсо, биз мисалы кантип көбөйтүп, анан кантип байланыш алып келебиз, ошого да жооп берсеңиздер. Свет жокто көбөйбөсөңүздөр кийин деле көбөйбөйсүздөр. Бош келчи бирок Электронный вариант жалгыз эле болуп атпайбы? Мирас чыдап тургула, бул жерде бүттү. башка нерседен келе албайм. Жалабат эле энергиясын жалабат. Жок дегенде Россия Жок, сиздер жана проектке уруксат берип коюшуңуздар керек. болжолду бирок макулдашылган дейсизби? Макулдашып эле келип атабыз, бирок ишке ашкан жок, ошон үчүн келдик биз тиге. Нурбек агай келишти, 15-нде бүтөт деген. Сиз айтып атпайсызбы, бул жерде дайыр чоң проект бүтүп атат, электроэнергия боюнчачы. Бул жерде жаман акыбалга келип калган. Ошол проект менен
коюп буягын бүтүрүп берип атасыз. Азыр алтын шап барып атат. Уже быйыл бүтөсүңөр. Уже срок бүтүп атат, Бизге мурда майлап атабыз. быйыл тезирээк бүтүрүп бергиле. Алтын шапарды Эме кылалы. Силер Минтранс силер уруксат бересиздер. Мен келип сүйлөшкөндө биз уруксат беребиз деп как раз чогуу өзүбүз сүйлөшүп, чечим кабыл алып, анан уруксат беребиз деп кеткен. Силер ошону мына азыр эмеге алып коюңуз. Проект болсо ошону кетирип коюңуз. Мен экономго айтайын мен. Жаман көрөсө бир киши сүйлөп укпайсыздарбы, пожалуйста. Чогуу сүйлөшүп туруп ошону бүтүрүп бергилечи. Көрөңүз, кышында сиз айтканда биздин специалисттер жөнөткөн. Чогуу Минэнерген келишкен. Жана сложностьтөргө карабай алдын ала кандай өтөөрүн макулдашылган ошо жериндеги. Эми булар азыр проект жасап алып келгенден кийин биз макулдашып беребиз. Ошо алдын ала сүйлөшүлгөн решение боюнча, чечим боюнча. Биз ошондо өзүбүз тараптан маселени чечип жаптык. Кастан көчөк айтылган. Силер жок, макул болдуңар силер ошо эмеде. Биз азыр кагасын алып келет. Жок, ал эме болбойт экен. Баары үстүнөн алып кеткенде расход көп. Анан кийин бир жерден ташкылап үзүлүп калчу болсо аны каяктан табасыздар? Кайсы жерде үзүлгөнчү? Ошон үчүн жол менен алып өтүш керек. Жол менен токтогулдан тартылып өтүп деп айтылганда негизи. Бирок аябай жакын болуп калыптыр, а жерде проблема болуп атканда ушуну. Эми ошол чечилип калса, чечилет койсоңуз жакшы эле болмок. Болгон аракеттер көрүнүп атат, карындаш. Ооба, рахмат, бирок былтыр ошо бүтүрөт дегенде анан бүт эле көп атпайбы? Тендер бүткөн уже. Алып келип Жок, баары эле бүткөн, анан чечилбей эле атат го, келбей иштебей. Былтыр жай ортосунда эле бүтүп калган, июльдө. Ошонеке окуп атат. Чоң. Энергияга кайтайын, тапшырма берейин.